1xbet ишенимдүү букмекер. Ссылка аркылуу кирип өз ушка ээ болуңуз. Сизди 100% бонус күтүүдө. Эсепти кантип толтуруу ошол жакта бар. Чагылган башына тийип, жүрөгүн тешип чыгып кеткен Баткенде мал кайтарып жүргөн адам мерт болду. 19 майда Кадамжай районунун Халмион айыл аймагынын Шыбран жайлоосунда чагылган тийген адам мерт болду. Бул тууралуу 21 майда ÖKMден билдиришти. Маалыматка караганда каза болгон адам Кадамжай районунун Алга айыл аймагынын Чукур айылынын 1980-жылы туулган тургуну болгон. Ал мал кайтарып жүргөн учурда чагылган тийген. Алдын ала маалыматтарга караганда чагылган анын башына тийип жүрөгүн тешип чыгып кеткен. Булак турмуш кейжи. Ысык Атада 4 жашар бала каналга чөктү. 20 майда Ысык Ата районунун Кеңеш айылында 4 жашар бала каналга чөгүп кеткен. Бул туурасында ÖKM кабарлады. Маалыматтарга караганда баланы издөөгө 10 куткаруучу жиберилген. Ошол эле күнү кечинде баланын жансыз денеси табылып, милиция кызматкерлерине берилген. Эске сала кетсек, 19 майда Ошто каналга 10 жаштагы кыз чөгүп кеткен. Булак барометр кейжи. Токмоктогу киши өлтүрүүгө күбө болгон 13 жаштагы баланын өмүрү коркунучта. Жергиликтүү ММКларга Токмоктогу 31 жаштагы жалгыз эне Марина Шербакова кайрылган. Ал Токмокто ички иштер бөлүмү анын суранычын жазган арызын карабай жатканын айтып, милиция бандиттердин кызыкчылыгын көздөп жаткандай деген шегинде жашырган жок. Маалыматка караганда Шербакованы жана анын 4 баласын өлтүрүп кетебиз деген коркутуу болуп жаткан. Себеби аялдын 13 жаштагы уулу Максим катуу соккудан каза тапкан, 30 жаштагы Чыңгыздын сабалып өлтүрүлүшүнө капыстан күбө болуп калган. Маринанын айтымында 2019-жылдын 8-апрелинде кечки саат 21:00 чамасында анын уулу таанышы Чыңгыз Чоноев менен ишке чыккан. Ошол убакта Жакшылык келип, Чыңгыз четке сүйлөшүүгө чакырып кетет. Караңгыраак жерге барганда Жакшылык Чыңгызды ура баштаганда ал жыгылат. Урушуу учурунда Максим четте карап турат. Чыңгыз сулк эле жатып калганда Жакшылык кетип калат да Максим мени чакырды. Мен барып эле тез жардам чакырдым. Эртеси Чыңгыз өзүнө келбей каза болду деп айтты Марина Шербакова. Марина билдиргендей, Чыңгыздын өлүмүнөн кийин 9-апрелде Максимге Алимжан жана Адыл деген балдар келип, Максимди күч менен унаага отургузуп, Чыңгызды уурду деп 3 кишиге көрсөтмө беришин талап кылган. Менин балам андан баш тарткан. Андан кийин алар Максимге тапанчанын 3 огун көргөзүп, кайсынысынан өлүүгө даяр экендигин сураган. Максимдин айтымында Токмоктун авторитеттери Адыл менен Алымжан Максимди 3 жолу унаасына салып, шаар четине алып барып, аларга каршылаш Улан Бектур жана Тимур аттуу балдарга каршы жалган көрсөтмө бербесең, бүт үй бүлөсүн өлтүрөбүз деп коркутушкан. Булак Назар Ньюс кейжи. Бут кийими табылып, өзү жок. Онарча суусуна аккан Нуриланын апасынын абалы оор. Нарын облусунун Нарын районуна караштуу Миңбулак айылында Онарча суусуна аккан 6 жаштагы кызды издөө иштери уланууда. Бул тууралуу ÖKMдин басма сөз кызматы билдирди. Аталган түзүмдүн маалыматына караганда 17 май күнү саат 20:00 чамасында Нарын облусунун Нарын районунун Миңбулак айылындагы Онарча суусуна 2013-жылы туулган кыз түшүп кеткен. Ошол күндөн тарта издөө иштери жүргүзүлүүдө. 21 май күнү саат 9:30 издөө иштерин улантуу максатында ÖKMдин Нарын шаардык номер 16 аскерлештирилген өрт куткаруу бөлүгүнөн 21 куткаруучу, ÖKMдин суучулдар кызматына 4 суучу тартылган. Жалпы ÖKMден 25 куткаруучу барып издөө иштери жүргүзүлүүдө деп айтылат маалыматта. Жеңеси Айгүл Калиеванын айтымында Нурила бала бакчага барчу. Апасы Элиза дагы бала бакчада иштейт. Экөө чогуу үйгө келиштир. Нурила бала эмеспи, күндөгүдөй эшикке ойногону чыгып кетиптир. Өзү теңдүү 5-6 кошуна кыздар жана балдар менен балык көрүү үчүн сууга барышыптыр. Аны кармайм деп Нурила өзү түшүп кетиптир. Жанындагылар кичинекей да Нурила деп кыйкырып туруп калышыптыр. Алар коркуп эмне кыларын билбей тура беришиптир. Ошол жака айылдагы жаш бала атын тушаганы барып калган. Ал балага айтышыптыр, бирок кызды таппай калыптыр. Аталган баладан сурасак, чургап баргыча эле эч нерсе көрүнбөй таппай калдык деди. Жалпы айылдыктар суу жектерин карап таппай жатабыз. Балким коркуп бир жерде отурабы деп түнү менен издедик. Азыр деле айылдаштар кийинки айылдарга чейин барып издеп жатышат. Апасы жаман абалда, атасы дагы издеп жүрөт. Мындай окуя айылыбызда биринчи жолу болуп жатат. Мындай болуп кетерин деле билген жокпуз дейт жеңеси Айгүл Калиева. Нарын облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришкенде 2019-жылдын 17-майында саат 20:38 чамасында Нарын райондук ички иштер бөлүмүнүн нөмөт бөлүмүнө Нарын районунун Миңбулак айылында кичинекей кыз Онарча суусуна түшүп кеткендиги тууралуу маалымат келип түшкөн. Алгач анын сууга түшүп кеткендиги боюнча кабарды Нуриланын жанында ойноп жүргөн балдар билдиришкен. Окуя болгон жерде кароо жүргүзгөн учурда суунун жээгинен Нурилага таандык ачык кызыл түстөгү бут кийим табылган. Учурда Нуриланын өзү табыла элек. Аны издөө иштери уланууда деп айтылат маалыматта. Булак турмуш кейжи.
1 ай мурун жолдошунан ажыраган Аида 3 жаштагы уулунун өмүрүн сактап калуу үчүн жардам күтөт. Токмок шаарына караштуу Мeenеткеч айылынын 25 жаштагы тургуну Аида Жолдошбекова баласынын оорусу менен жалгыз күрөшүп жатат. Аймактык кабарчы аны менен таанышты. Өзүнүн айтымында баласынын оорусу тууралуу 2018-жылдын 28 декабрында билишкен. Онкологиялык ооруканадан балама 3 баскычтагы рак, залалдуу шишик деген диагноз коюшту. 6 курс химия терапиядан өттүк. Дарыгерлер операция жасала турганын айтышты. Азыр шишик өтө чоң болгондуктан аны кичирейтүү үчүн дарылап жатышат. Эми томографиядан жана УЗИ аппаратынан өтөбүз. Андан кийин операция кылышат. Бул жакта шарт жок болгондуктан Түркия же Россиядан жасаталы деп сүйлөшсөк, Россиядагы ооруканада $30,000, Түркиядагы дарыгерлер $50,000 экенин айтышты. Бизде андай акча жок болгондуктан барбай калдык, деди ал. Анын айтымында 1 ай мурун жолдошу каза болгон. 3 балабыз бар. Улуусу Нурел 5 жашта, ооруп жаткан балам Медел 3 жашта. Эң кичүү кызым Адемиге 5 ай болду. Жолдошум Жолдошбек уулу Манас 28 жашта болчу. Ушул жылдын 20-апрелинде Ысык көлдөн келе жатып Бишкек Кемин жолунда саат 3:00 чамасында жол кырсыкка кабылып, ошол жерден каза болуптур. Унааны айдап келе жаткан досу дагы каза болду. Жолдошум анын жанында отуруптур. Алар дагы бир досунун келинчегин Ысык көлгө жеткирип келе жатышкан эле. Ал досу дагы жаракат алып, азыр ооруканада жатат, деди Аида. Анын айтымында рак илдетине кабылган уулу операцияга муктаж болууда. Азыр кызым өзүмдүн апамдын колунда, мен ортончу балам менен ооруканадамын. Жакында эле жеке бала бакчанын директору Нуриза эже мага боору уруп, уулу балаңды мектепке баргычакты биз акысыз эле багып беребиз деп өзүнө алды. Ага мен аябай ыраазымын. Учурда кичүү кызымды апам жана сиңдим карап жатышат. Жолдошумдан ажырап отурганда аяштарыбыз келип колунан келген жардамдарын берүүдө. Операция жасатууга убакыт келсе дагы каражаттын жоктугуна байланыштуу азыр химия терапия гана алып жатабыз. Ошондуктан баламдын өмүрүн сактап калуу үчүн кайрымдуу адамдардан жардам сурайм, дейт Жашене. Жардам берүүнү каалагандар 0702 11 86 89 номуру аркылуу байланышса болот. Булак турмуш KG. Назира Айтбекова: мандеми бар кызмын, кайырчыдай көрүнгөндөн сүйүү сурай берип жүдөп кеттим. Алып баруучу Назира Айтбекова интернет баракчасынан ой толгоолору менен бөлүшүп келет. Эмнеге жаралдым? Бул суроону бала чагымда көп бердим. Адашып келип алгандай, бул дүйнө мени жерип тургандай сезим болчу. Эмне балекет кылсам жарашпайт. Өзүмдө жүдөө, бир этегимди үзө, бир этегимде кесе басып, ооруй берип, оорукананы кошо тажаткан кыз элем. Энемдин колтугунан бөлөк дүйнөнү көргөндө чок баскана чоочуган жапайымын. Үйгө киши кирсе күрөңдөп чуркап барып энемдин этегине жашынам. Жашынып алып акырын аңдыйм. Келген кишинин шыбыр күбүрүндө мандеми бар кызмын. Атам кадимкидей жазганып турчу. Ичиндеги ыңгайсыз сезимин шылдыңдоо, каткырык тамашасына салып жабар эле. Бир күнү бир мультфильм көрдүм. Эч жака батпаган жапайы өрдөк түрткүнчүк болуп жүрүп, кийин аккуу болуп кериле учканын көрүп, укмуш суктандым. Мен дагы ошол аккуу болгум келди. Өзүмдү керек адамдай сезгим келчү. Энеме эле керектей сезилдим. Килейген ааламда жалгыз энем сүйүп бар экениме кубангандай туюлчу. Алкап, айланып, көзүмдүн агы менен тең тегеренип турат энем. Энем экөөбүздүн дүйнөбүздө өзүмдү сүйүктүү, маанилүү, бактылуу сезем. Башкасы кошулуп калса эле чүнчүп кетем. Кантип жаралганымды сурасам эле, дунгандар картошка отуп атып, сени унутуп кетип калышыптыр деген апамдын жомогу бар болчу. Ошого аябай ишенип, көпкө чейин кайгырып жүрдүм. Энем өлгөндөн кийин жагалданып, жагынгым келип, сүйдүрүш үчүн, алкууга алынуу үчүн, бул дүйнөгө батып, жашап кетиш үчүн далалат кылып, башым менен жер казып окудум, түз жүрдүм, иштедим, эл алдына чыктым, ийгиликтерим болду. Башкаларга көрүнүү үчүн, өзүмдү керектүү сезиш үчүн, сүйүктүү болуш үчүн жасаптырмын көрсө. Ичимде түбү жок кудуктай боштук жатыптыр. Элдин сүйүүсүн чыпкаласам да толбогон, кайырчыдай көрүнгөндөн сүйүү сурай берип жүдөп кеттим. Өзүңдү ханыша сезип, өзүңдү көрүш үчүн башканын көзүнө муктаж эмес экенсиң көрсө. Өзүңдү өзүң көргөнгө кудуретиң, өзүңдү өзүң сүйгөнгө дареметиң жетиш керек экен. Өзүмө өзүм ханышамын азыр деп балалыгындагы өзүнүн кыйынчылыктары тууралуу жазды. Маалым болгондой, Айтбекова учурда жалгыз баласын өзү тарбиялап чоңойтууда. Булак барометр KG. Бишкекте уурулар пенсионерди кыйнап өлтүрүштү. Бишкекте белгисиз эки адам үйүн тоноо үчүн пенсионер аялды аяусuz өлтүрүшкөн. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан кабарлады. Менчик үйлөрдүн биринде Европа улутундагы колу чүпүрөк менен байланган, башы таңылган аялдын жансыз денеси табылды. Денесинде кыйноонун издери бар. Кыргыз Республикасынын кылмыш кодексинин өлтүрүү беренеси боюнча сотко чейинки иликтөө иштери башталды. Соттук медициналык экспертиза дайындалды деп түшүндүрмө берди Ички иштер башкы башкармалыгынан. 83 жаштагы
жаштагы улгайган аял жумушчулар шаарчасында жалгыз жашаганы белгилүү болду. Милиция кызматкерлери мурда соттолгон 38 жаштагы жана 53 жаштагы жашоочуларды кармады. Шектүүлөр Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына жеткирилди. Булак Барометр KG. Ат башыдагы дарыгер айлыгыбыз аз десем шабашка алып жатпайсыңбы дейт ушул депутаттын сөзүбү. Ат башыга жогорку кеңештин депутаттары Рыскелди Момбеков, Жунус Уулу Алтынбек, Жанар Акаев иш сапары менен келип, эл менен жолугушуп, алардын көйгөйлөрүн угушту деп билдирди аймактык кабарчы. Жолугушуу учурунда жол, таза суу, электр энергиясы, жер жана башка көйгөйлөр айтылды. Ал эми ат башыдагы дарыгер Шарман Касымбеков региондорго келип иштеп жаткан дарыгерлерге шарттар түзүлбөй жаткандыгынан нааразы болду. Мен өзүм оштон болом, бекер окугандыктан ат башыга келип иштеп жатам. 3 жыл болуп калды. Кыргызстандагы билим берүү жана медицина тармагында көйгөй көп. Мамлекетте медицина билим берүү өнүкмөгөн өлкөнүн келечеги жок. Адамда ден соолук, балада билим болбосо кайдагы келечек? Ошого терең көңүл бурулса дейм. Окуу жайды жаңы бүткөн жаш дарыгерлер 3 жыл региондо иштеши керек деген талап бар. Булар албетте бекер окугандар. Алар жакшы эле иштейин деп региондорго барышат. Бирок барса шарт жок. Үй бербейт же үй берсе дагы жарыгы, көмүрү жок болуп жатат. Дарыгерлерди жибергенге жараша шарт түзүп бериш керек да. Бул бир. Ал эми экинчи маселе. Медиктердин орточо айлыгы 16 000 сом дешет. Муну кайсы жактан таап алгандарын билбейбиз. Менин колума 11 012 сом тиет. Өткөндө бир депутат келди. Атын айтпай эле коеюн, ал базарда эле жүрсө болмок. Биздин айлыгыбыз аз, ушуну жогорку кеңештен айтып коюңуз десем, ал ушуга нааразысыңбы, шабашка алып жатпайсыңбы дейт. Ушул эл өкүлүнүн сөзүбү. Аялымдагы дарыгер биздин үйүбүз да жерибиз да жок, ипотекага үй алалы деп документ тапшырып көрсөк, айлыгыбыз жетпейт экен. Үй бүлөлүк бюджет 30 000 сомдон жогору болуш керек экен. Мен 50 жыл иштесем дагы өмүр бою үйү жок жашайт экенмин. Ушул маселени карап берсеңиздер, деди жаш дарыгер Шерман Касымбеков. Депутат Жанар Акаев, мендеги маалыматтар боюнча Кыргызстанда ипотекага жалпы 4164 адам үй алыптыр. Негизи 7400 адам кайрылган экен. Алардын көбүнүн айлыгы жетпей калыптыр. Бирок жогорку кеңеш Германия менен 40 миллион евродой гранттык макулдашууну ратификация кылып бердик. Жалаң эле шаарларга эмес, региондорго да бөлгүлө дедик. Биздин сунуш менен ипотекалык насыялар эми региондордо берилип баштайт. Ошондо сиздин айлыгыңыз жете турган болот, деди. Булак Турмуш KG.